Кайрадан эле баарыңыздарга салам, достор! Бүгүнкү видеобуз деле, өзүңөр билгендей, интернеттен канча акча табуу темасында болот. Андыктан каналдан алыстабай, лайк басып, комментарий жазып, катталып кетсеңиздер болот. Комментарийге эмне деп жазууну билбесеңиздер, атыңыздарды жазып койсоңуздар, сиздер менен тааныш болуп калабыз. Анда видеону баштайбыз. Биздин бүгүнкү сайт подписчицамдын сунушу боюнча Aviso BZ сайты, достор. Бул сайт менен өзүм, көргөн болсоңуздар, 2022-жылдан бери иштеп келем и таанышмын 2022-жылдан бери. Андыктан азыр бул сайтты сиздерге деле кененирээк маалымат берем. Комментарийдеги ссылка аркылуу кирип туруп, бул жерден «Регистрация» деген бөлүмдү басабыз, достор. Бул жерге «Логин английс тилинде» деп аткан. Английс тилинде болгон үчүн английс тилин тандайбыз. И бул жерге, мисалы үчүн, Мирлан деп жазсак, все свободно. Aviso, бул жерге эми gmail.com аккаунтуңуздарды жазышыңыздар керек. Мисалы үчүн, дагы эле mirlan@gmail.com. И эми пароль, өзүңөр бир пароль ойлоп табышыңыздар керек. Пароль кандай болгон учурда надежный болот? Биринчи баш тамгасы чоң буква менен башталса и акырында, мисалы үчүн, 44 и точка деле коюп койсоңуздар, бул надежный болот, достор. И «Мен адаммын» дегенди басасыздар. Сиздерде деле ушундай болуп атса, достор, мисалы үчүн, бул жерде кирпи катарынан турат, а бул жерде акула, бул жерде дельфин, значит, биз акуланы кармап турушубуз керек. Все, и эми бул жерге алып келебиз. «Чек» дегенди бассак, все, подтверждение кетет. И эми аккаунтка кирип алабыз. Аккаунтка киргениңиздерде эле сиздерди биринчи ушундай болгон толгон заданиялар күтүп алат. Мисалы үчүн, «Регистрация плюс получить бонус за привязку Телеграм 20 рубль». Ушул задание үчүн 20 рубль акча төлөнөт экен. Сайтка кирет экенбиз, ал жерден «Бонус» дегенди басып, бонус алганыбызды скриншот кылып алат экенбиз. И кийинкиси сайттагы никнеймди, четко ушул сайттагы атыңыздарды жазып жөнөтүшүңүздөр керек экен. Давайте выполнять кылып көрөйүн. Мен заданияны аткарып бүттүм, достор. Эми главный экранга кайра эле «Задание» деген бөлүмгө келет. Бул жерден сиздер көрүшүңүздөр мүмкүн, өзүңүздөр заданияны сортировка кылып алышыңыздар мүмкүн. Ал кандай? Ручная проверка, автопроверка. Меня выбрали. Азыр менде бул жок. Автопроверканы басып, ушул жерден задание аткарсаңыздар, достор, мындан кийин бул жерде «Авто» деп жазылып турат көк болуп. Ушул заданияларды аткарсаңыздар, сиздерге акчасын реклама берген адам төлөгүнчө өзүңүздөр күтүшүңүздөр керек болбойт. Бул «Авто» дегенде сразу эле, если заданияны туура аткарган болсоңуздар, сразу төлөп берилет, достор. Вот ушуну сунуштайт болчумун сиздерге. Бул жерде заданиялар кээ биркилери оңой, кээ биркилери кыйын, достор. Вот ошондуктан задание өтө эле көп. Сиздер хотя бы 0,50 копейктен задание аткарсаңыздар деле, булар өтө оңой болуш керек. Вот если мен бул жерден задание аткарууну билбейм, билбей атам десеңиздер, если бул жерде серфинг, письма, тесты, вот могул жерде турат, достор, булар. Но мен айтып өтөрүм, бул жерден бул заданиялар үчүн акчаны анча көп төлөбөйт. Ошондуктан сиздерге максимум задание деген эле айтат болчумун. Если Ютубтан видео көрүп, башка кылып, подписка болуп акча табам десеңиздер, бул жерде деле ушундай 0,03 копейка акча төлөйт экен. Ошондуктан сиздерге сунуш берерим, ошо биринчи эле «Задание» дегенди, ушул жерден заданияларды топтоп алып иштесеңиздер болот. Если сиздер акчасы көбүрөөк болгон заданияны таап иштегиңер келсе, силер задание аткаруу боюнча профессионал болсоңуздар, «По цене» дегенди басабыз, достор. Бул жерден өзүңөр көргөн болсоңуздар, 500 рубль, 500 рубльден акча. Если ушуларды жакшы түшүнүп, заданияларды аткарсаңыздар, силерге, достор, ушундай эле акча берилип атат. Акчаны чыгарыш үчүн биз моуну басабыз и бул жерден настройканы, то есть «Настройка» дегенди басышыбыз керек. Азыр өтө эле кичине болуп атат. Настройка, настройкадан бул жерден биз «Финансы» дегенди тандашыбыз керек. «Финансы». И бул жерге өзүбүздүн Payeer кошелекту добавление кылышыбыз керек, достор. Мисалы үчүн, Payeer кошелекти мен добавить кылып койгом азырчы. Если добавить кылам десеңиздер, Payeerдин кошелектин номерин бул жерге жазасыздар и «Сохранить» дегенди басасыздар, достор. «Сохранить» дегенди басканыңыздарда сиздерге акча чыгара турган бир кошелектин номерин жазып, сиздерге көргөзүп берейин. Юмани кошелектин номерин жазып, подключение кылып берейин. «Сохранить» дегенди бассаңыздар, достор, бул жерге өзүңүздөр кирип атканда жазган Gmail почтаңыздарга СМС келет, достор. Ошол почтага келген СМСте код болот, ошол кодду бул жерге жазышыбыз керек. Ал кодду бул жерге жазабыз, «Подтвердить». Эми акча чыгаруу боюнча давайте акчаны чыгарабыз. Биринчи эле акча чыгарыштан мурда силерге статус дегенди, рейтинг дегенди түшүндүрүп өтөйүн. Бул жерде, достор, азыр мен бригадир деген рейтингдемин. Рейтинг боюнча, достор, моундай болот: сиздер биринчи стажер болосуздар, андан кийин рабочий, андан кийин бригадир, андан кийин мастер. Стажер болгонуңуздарда, достор, сиздер суткасына 15 рубль эле акча чыгарышыңыздар мүмкүн, только 15 рубль эле. Рабочийде, достор, 50 рубль акча чыгарышыңыздар мүмкүн, а бригадирде 300 рубль, максимум 300 рубль акча чыгарышыңыздар мүмкүн. Вот бул жерге жазып койгом баарын эле, өзүңүздөр таанышып өтсөңүздөр болот. Суткасына мастерде 1500 чыгарсаңыздар болот. Эң максимальный бул жерде рейтинг олигарх, бул жерден суткасына 5000 эле чыгарсаңыздар болот. Ошондуктан, достор, рейтингди бул жерден көтөрүшүңүздөр керек болот. Рейтинг кандай кылганда көтөрүлөт? Могул жерде жазып, аны деле жазып өткөн, достор. 2 балл, 1 балл кандай кылсаңыздар, мисалы үчүн, профилиңиздерди, атыңыздарды, полуңуздарды, дата рожденияларыңызды жазсаңыздар, сиздерге плюс 2 балл кошулуп келет. Или же могул жерден сатып алсаңыздар деле болот. Андай эмесе, биринчи биз акчаны чыгарып көрөлү. 113 рубль акчаны мен Payeerге чыгарып көрөйүн, достор. Все, могу кнопканы эми бул жака жылдырышыбыз керек болот, достор. Кичине комиссиясы бар экен, көргөн болсоңуздар. 113 рубль чыгарсам, мага 109 рубль акча келет экен. Хорошо, «Выплатить» дегенди басабыз. Все, достор, мага акча кетти. Эми бул акча келишин күтөбүз. Все, достор, эч канча убакыт өтпөй эле мага уже акча келип түштү. Историяга кирип көрө турган болсок, 109 рубль, өзү айткандай эле 109 рубль акча келип түштү. Вот, достор, сайттын ссылкасын комментарийге закрепленно кылып коюп коем, достор. Андыктан азыр эле кирип, ал жерден акча иштеп, сиздер дагы кошелегиңиздерге чыгарып алгыла. Баарыңыздарга рахмат, ийгилик.